Ассаламу алейкум, командага жаңы келген фаберликчилер, келечектеги директорлор! Бүгүн терминалдан акчаны кантип которобуз, көрөбүз. Бүгүн дагы. Кеттик анда. Азыр Оптима банктын терминалынан заказыбызга акча которобуз. Мынакей терминал, очередь да, кезек көп экен. Бул Оптима банктын терминалы. Мынакей. Биринчи кезекте акча которуш үчүн кызыл кнопканы басабыз. Кызыл кнопканы басабыз, бастык. Андан кийин мына «Красота и здоровье» деп чыгып калды, аны басабыз. Мына «Фаберлик» деп бажырай чыгып калды, «Фаберлик» деп бастык, загрузка кетти. Мындан кийин Фаберлик тарабынан берилген регистрационный кодду теребиз, 700дөн башталган. Фамилия, атыбыз чыгып калды. «Оплатить наличными» басабыз. «Оплатить наличными». Мынакей, бул жерден өзүбүздүн фамилиябызга акча которобуз, акчаларыбызды салабыз, акчаны салабыз, акчаны салабыз. Акчаны салдык, мынакей, акчабыз түшүп жатат, акчабыз түшүп жатат, акчабыз түштү. «Оплатить» дегенди бастык, мынакей, акчабыз которулду, акчабыз которулду. Чекти алабыз, мына, бүттү.